بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллага мактоолор болсун. Ал эми сүйүктүү пайгамбарыбыз өзүнүн жанын берген, өзүнүн канын берген, акыркы демине чейин үммөтүм деп жашоосун арнаган улуу пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга жүрөк үстүн түп тамырынан чыккан салам жана салаваттарыбыз болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, альхамдулилла, ыйык, берекелүү, нурлуу рамазан айы келе жатат. Рамазан айы Алла субханаху ва тааля Куран түшүргөн ай. Рамазан айы Алла ушул айды рамазан деп Алла өзү тамдаган эле. Калган 11 айдын аттарын арабтар өзү тамдаса, рамазан деген айдын атын Алла өзү тамдаган. Рамазан айындагы орозону тутуу Алла ар бир мусулманга фарз кылган, милдет кылган, ден соолугун ар бир адамга Аллахтын ушул орозону тутуу милдет кылган. Орозо кармагандарга жараткан Аллахым чексиз, ченемсиз Аллах таала сыйлыктар менен Алла сыйлайт. Хадиси кудусиде келет, кимде ким орозо кармаган болсо, ал орозосу Алла айтат мен үчүн дейт, ушунун соун өзүм кана беремин. Же болсо бир хадисте келет, Аллах өзүмдү беремин дейт. Ар бир амал адамдын кылган амалдары өзү үчүн, бирок орозодон башкасы. Орозо Алла үчүн. Канчалык ихлас менен, жүрөктүн ишеним менен эгер орозо кармай турган болсок, Алла ошогонча жараша Аллах таала сыйлыктарды, сооптарды, даражаларды Аллах таала насип кылат. Орозо кармагандарга эки сүйүнүч бар деп пайгамбарыбыз айткан. Бири болсо ооз ачып жатканда, өзүнүн жакындарың менен тамактанып жатканда бир сүйүнүч болсо, экинчи сүйүнүчү бул иншаалла бейишке кирген кезде Алла субханаху ва таалянын жамалын көрүп, Алла менен жолуккан кездеги сүйүнүч деп муслимде келген хадис. Орозо кыямат кайымда орозо кармаган адамдардын талабын талашып тартышат. Ал айтат: о жараткан Алла, мен мунун тамактануудан тостум, анын каалоолорунан кайтардым ээ Алла, ошондуктан мага шапаат кылууга уруксат бер деп айтылат. Ахматта келген хадис. Орозолуу адамдардын оозунан чыккан жагымсыз жыт Алланын астында мискин жытынан дагы жыпар жыт. Муслимде келген хадис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: орозо бул жунна, орозо бул адамды тозок отунан сактай турган күчтүү бир чеп, ал коргоно деп айтылган. Кимде ким Алла үчүн бир күн орозо кармаса, Алла ушул адамдын жүзүн тозок отунан 70 жылдык аралык алыстатып коет деп муслимде келген хадис. Кимде ким Аллахтын мээримин издеп бир күн орозо кармаса, ошол күн анын жашоосунун акыркы күнү болсо, ал бейиште кирет деп пайгамбарыбыз айткан. Кыямат күндө адамдын баардыгы тизилип турган кезде, ошондо Ар-Райян деген бейиш болот. Ушул Ар-Райян деген бейиштен орозо кармаган адамдар гана кире алышат. Кыямат кайымда жарыя кылынат: кана орозо кармагандар. Ошондо орозо кармагандар ордунан турушат дагы, алардын баардыгы Ар-Райян деген бейишке киришет. Ошондо баардыгы киргенден кийин эшиктери жабылып, алардан башка эч ким бул Ар-Райян бейишине кире албайт. Бухариде келген хадис. Качан Рамазан айы жаңгырган кезде бейиштин баардык эшиктери ачылат, баардык тозоктун эшиктери жабылат, шайтандын баардыгы чынжырланат. Урматтуу мусулман бир тууганым, Рамазан айы келе жатат. Рамазан айы келген кезде, Рамазан айы жаңырган кезде баардык бейиштин 8 дарбазасы ачылат, баардык тозоктун 7 эшиги тең жабылат, баардык шайтандар чынжырланат. Бухариде келген хадис. Эмнеге шайтандар чынжырланат? Адамдар өзүнүн ичиндеги руханий жагынан адамдар өзүн өстүрсүн, өзү оңолсун, ал жаман сыйфаттардан, жаман адептерден, жаман кулук мүнөздөн тазалансын. Орозо айы келип, мугалим айы, ушул мээримдүүлүктү үйрөткөн ай, боорукерликти үйрөткөн ай. Бул Рамазан айындагы орозо
10 айлык орозого барабар, Рамазан айындагы ар бир кылынган нафил ибадаттар фарздын даражасындай боло турматтуу мусулман бир тууганым. Ал эми ар бир фарз бул 70 фарзга барабар. Бир окулган намазың 70 жолу окуганга барабар. Ушундай берекелүү, кереметтүү, ушундай нурлуу сооптуу ай келе жатат. Урматтуу мусулман бир тууганым, ушул айды жалкоолук менен өткөрүп салбайлы, гафилет менен бекапарчылык менен өткөрүп салбайлы. Рамазан айы бизди күнөөдөн кечирилиш үчүн келип атат. Рамазан айы камкорлукка үйрөтүш үчүн келип жатат. Рамазан айында ушунчалык сооптор жайнап турган болсо, өзүбүздүн убактыбызды теке кетирип, сооптордон кур калып калбайлы. Соодагерлердин ар бир жылда өзүнүн сезону болот. Ал эми мына эми мусулмандарга соопту жыйнай турган мына сезон келе жатат. Урматтуу мусулман бир тууганым, келгиле Рамазан айында орозону жакшынакай кармайлы, Аллахтын ыраазылыгы үчүн кармайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: кимде ким Рамазан айында орозонун сыйлыктарына ишенип жана үмүт менен орозо кармаган болсо, ушул адамдын баардык эски күнөөлөрү кечирет, деп Бухариде келген хадис. Ар бир ооз ачуу убагында Аллах тозоготунан кутулуучу адамдарды Алла тандайт деген. Урматтуу мусулман бир тууганым, Рамазан дегени 5 тамга. Биринчиси ро тамгасы, мааниси рахмату миналла, Алладан рахмат жай турган ай. Экинчи мим тамгасы, магфирату миналла, Алладан кечирим боло турган ай. Үчүнчүсү дот тамгасы, доминун илал жанна, бейишке кепилдик бере турган ай. Төртүнчүсү алиф тамгасы, аману минаннар, тозоктон аманчылык алып келе турган ай. Бешинчи нун тамгасы, нуру миналла, Алладан нур жай турган ай. Ушундай берекелүү Рамазан айы келе жатат. Ушул Рамазан айды жалкоолук менен өткөрүп салбайлы. Урматтуу тууган, көбүрөөк Куран окуйлу, көбүрөөк Алланы эстейли, көбүрөөк садака берейли, бирөөлөргө ооз ачтырдайлы, өзүбүздүн акчалай болобу, эгерде дуа менен болсо дуа менен жардам кылайлы. Ар кимибиз өзүбүздүн эмебизге жараша, мүмкүнчүлүккө жараша башка бирөөлөргө пайдабызды жеткирейли. Дуалар кабыл боло турган ай, көбүрөөк дуа кылайлы. Аллагым, ушул жаман оорулардан Алла бизди айыктырсын. Аллах таала бизге шифа берсин, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге, ааламга. Алла субханаху ва тааля асмандан келаткан, жерден келаткан ар кандай кырсыктардан, балелерден, оорулардан жараткан Аллахым сактасын деп дуа кылайлы. Жараткан Алла өзү Рамазан айында, Рамазан айга чейин аман эсен жеткирип, ал эми Рамазан айында Алла ыйман менен, ишенич менен, сооп менен Аллах өзү ыраазы боло турган даражада пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям көрсөткөндөй баардыбыз Аллах таала орозону кармоого Алла баарыбызга насип кылган болсун. Ва ахиру даавана анил хамдулиллахи роббил аалямин.